Ассалому алейкум, урматтуу Тез Кеш каналынын көрүүчүлөрү, кутмандуу күнүңүздөр менен! Бүгүн 2021-жыл апта күнгө ишеме 4-декабрь болуп калды. Биз Баткен шаарындагы машина базарда турабыз. Кезекте эле силерге машина бааларын көрсөтөбүз. Каналдан алыстабай, биз менен бирге болуп туруңуздар. Дагы бир ак түстөгү Матиз, жылы 98 экен, объем 0,8 дейт. 77 менен 33 25 71 телефон номерге чаласыздар. Баасыны 120 000 сом дейт. Көрүнүшү ушул, арт жактары спойлер бар экен. Жаккан болсо, лайк басып, подписаться баскычын басып, каналга катталып коюңуздар. Кийинки чыккан видеолорду биринчилерден болуп көрөсүздөр. 0220 менен 66 40 00. 66 40 00. Ушул номерге чаласыздар. Баасыны 410 000 сомбу? 410 000 сом сурап атыптыр. Атайын аркасы ушундай жасалыптыр, эки айнеги тең электростеклоподъемник деген. Салондор таза, жакшы экен, караңыздарчы. Машина Баткен да. Жакса, чалып көрөсүздөр, байланышасыздар. Бул жыйылып кайра жасалат экен, өтө удобный. Ишке салдык. Ишке салдык. Баасыны 400 000 сом сурап атыптыр. Жылы 96, объем 2 экен. 501 менен 22 47 70 телефон номерге чаласыздар. Машина Баткенде турат. Honda CR-V, биринчи кузов. Мен машина 1070 экен, алып таштап. Мен буга болор эди. Видео тартып коеюн. Канча деп атасыз? Айтылышы 200, келишим бар да. Келишим бар экен, а? Келишим бар. Объем канча мунун? 2,2. 2,2 экен, а? Номериңизди айтып коюңуз, телефон номер. Номер 78 76. 78 менен 76. 51 24. 51 24 номерге чаласыздар. Ушул Ауди Баткенде жүргөн машина. Универсал, фаркобу да бар экен. Өтө жакшы. Келишим бар экен, чалып байланыш көрсөңүздөр болот. Дагы бир Subaru Legacy деген экен, титаническаларында. Объем 2 дейт, 2000 жылы чыгарылган, баасы 350 000 сом сурап атыптыр. 0220 менен 315 994 телефон номерге чаласыздар. Автомат коробка, электропакет. Спойлер да бар экен.